Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбековдун, ошондой эле Жогорку Соттун судьяларынын катышуусунда жергиликтүү сотторго дайындалган судьялар ант беришти. Кыргыз Республикасынын Президентинин жарлыгы менен төмөнкү сотторго судьянын ыйгарым укуктарын жүргүзүү үчүн жиберилди. Баткен облусу, Баткен облустук сотуна Апышев Алмазбек Апышевич, курагынын чегине жеткенге чейин. Ош облусу, Ош облустук сотуна Жаналиева Миргүл Жаныкеевна, курагынын чегине жеткенге чейин. Кара Суу райондук соту, Кемелова Жылдыз Дүйшөнбековна, курагынын чегине жеткенге чейин. Чүй облусу, Чүй облустук сотуна Абдиева Тынара Курмантаевна, курагынын чегине жеткенге чейин. Абдырашитов Тилек Арстанбекович, курагынын чегине жеткенге чейин. Ысык Көл облусу, Ысык Көл облустук сотуна Кошкенова Сымбат Темирбековна, 5 жылдык мөөнөткө. Ысык Көл облусунун административдик сотуна Абдыкадырова Зарина Омаровна, курагынын чегине жеткенге чейин. Бишкек шаарынын Ленин райондук сотуна Аттокуров Жолдошбек Абдрахманович, курагынын чегине жеткенге чейин. Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотунун төрагасы Замирбек Базарбеков дайындалган судьяларды куттуктап, берген антка бек турууга чакырды. Кыргыз Республикасынын судьяларынын статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына ылайык, Кыргыз Республикасына шайланган же дайындалган судьялары ыйгарым укуктарынын жүзөгө ашырылышы ант берген күндөн тартып башталат.